Ыкластуулук 53. Абу Муса Ашари радиаллаху анху риваят кылат. Бир жолу Расулулла саллаллаху алейхи вассалам мындай кайрылуу жасады: «Эй, адамдар, ширктен, риядан сактангыла. Чындыгында ширк деген кумурсканын басканы билинбегенден да жашыруун нерсе», — деди. Кимдир бирөө: «О, Алланын элчиси, ал кумурсканын басканынан да байкалгыс болсо, анда кантип сактанабыз?» — деди. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам: «Аллахумма инна наузу бика мин ан нушрика шайан на'ламуху ва настагфирука лима ла на'ламу». Абу Муса Ашари радиаллаху анху риваят кылат. Бир жолу Расулулла саллаллаху алейхи вассалам мындай кайрылуу жасады: «Эй, адамдар, ширктен, риядан сактангыла. Чындыгында ширк деген кумурсканын басканы билинбегенден да жашыруун нерсе», — деди. Кимдир бирөө: «О, Алланын элчиси, ал кумурсканын басканынан да байкалгыс болсо, анда кантип сактанабыз?» — деди. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам: «Аллахумма инна наузу бика мин ан нушрика шайан на'ламуху ва настагфирука лима ла на'ламу». Мааниси: «О Алла, биз сенден сага билип туруп шерик кылуудан сакта деп суранабыз. Сага билбей шерик кылгандыгыбыз үчүн кечирим сурайбыз». Ушул дубаны окугула, айткыла. Муснат Ахмад.